Туугандар, үйрөнүшүңөр керек, билишиңер керек деп биздин мээбизге сиңириптир. А биз аракет кылат экенбиз башка чет тилдерди үйрөнгөнү. А эмнеге үйрөткөнү аракет кылбайбыз? А эмнеге билгизгени аракет кылбайбыз? Заманбап методика менен кыргыз тилин жеңил үйрөтө турган онлайн жана оффлайн курстар дээрлик жокко эсе. Кыргыз тилчи мугалимдердин көбү эски муундагылар. Ал эми эски муундагылар кантип тилге салым кошо алмак эле? Ошого, урматтуу жаштар жана орто курактуулар, кыргыз тилине басым жасаңыздар, үйрөнүп эле калбастан, башкаларга үйрөтүңүздөр. А баса дагы айта кетчү нерсе, Инстаграм баракчаңыздарда болбоду дегенде бир жазган сөзүңүз же макалаңыз өздүк тилде болсун. Көрүнүктүү адамдардын жана аалымдардын баракчаларында жана сайттарында бир да кыргыз тилинде жазылган тексттин жоктугу бул уят көрүнүш деп бааласак болот.